Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элинин тайган сүйүүчү бир туугандар. Кемин району Чүй областынын жашаган Жаңы Алыш айылындагы талант инибиздин кыргыз тайгандарын баккан, ошолор боюнча бир аз кичине кененирээк маалымат алып, Атай талант деген жигит ушундай жакшы тайгандарды багып, даңазалап, охотасындагы өзүнүн кыргыз тайгандардын кандай боюнча азыр силерге маалымат берет. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Өзүңүздүн тайгандарыңыз боюнча бир аз кичине маалымат берсеңиз. Бул тайганыңыздын аты ким? Тайгандын аты Көккуш. Бул жазында 4 жаш болот. Кыргыз тайганы. Бою Өзүңөр билгендей эле бою 74-75 чыгат. Эркек. Бул тайганым болсо Актаман деген тайган. 1,5 жашта. 1,5 жашта ургачы. ургачы. Бул болсо жазында 3кө толот. 3кө толобу. Учар аты. Дагы мындан башка дагы тайгандарды баккансыздар да. Мындан башка Канча тайган бактыңыз? Мындан башка Актөш деген чемпионум меники болчу. Актөш деген Кумайык деген Кочкордо Кумайык деген баласы болчу. Ошону алып келип таптап багып Кашкырга канча рет салдым, ошо биринчиликти алып жүрдү. Андан кийин ал өлүп калып, андан кийин Даңгыт деген инисин алып келип бактым. Ал Даңгыт болсо Кыргызстан боюнча 7 жолку чемпион болду. Тазалык боюнча. Тазалык боюнча, Ошол андан кийин муну күчүк кезинен таптап бактым өзүм. 4 айынан алып күчүк кезинен таптап бактым. Бул тайганды болсо күзүндө эле сатып алдым ошо. 25 000 болду мунун баасы. Мурункудай айткандай эле тайгандын немеси, аттын немеси менен барабар дегендей эле. Бул тайгандарыңыз менен бул кандай жакшылыктарды жаратып, охоталарында өздөрүнүн кыйынчылыктарын көрсөтүп, Кашкырга салып, түлкүгө салып ушундай күндөр болдубу? Ооба, бул тайган негизи эми тоо ташка чоң, бою чоң тайгандар жүрө албайт деп айтып атышат. Негизи бул тоо ташта өскөн тайган. Мындайча айтканда эми Кашкырдан бөлөгүнүн баарын алды да. Өткөндө бир аз кичине маалыматтар болот эле ошо Инстаграмда ошо тайганды талашып тазы деп. Бул негизи бул кайсы жактагы тайган? Кыргызстан, ошол жөнүндө айта кетсеңиз, бул өзүңүздүн эме бойсуз боюнча. Негизи могу Токмоктун үстүндө Талдуулак деген айыл бар. Ошол жакта Алмаз деген байкемен алган. Мунун негизи ата тегинин баары таза кыргыз тайганы. Мунун атасы, чоң атасы Карахан деген болгон. Ошо Карахандын баласы Басмачы деген болгон. Ошо Басмачыдан муну чүрүшкөн да. Мунун энеси болсо Талай байкенин бир кара канчы бар болчу, ошондон түшкөн да. Булар негизи ушул убакка чейин могу октябрдын аягынан баштап 7 коён, 8 чөө алып койду. Ошол биз жакта түлкү жок. Түлкү жок ба? Биз жакта түлкү жок. Чөөлөр кырып салды. Бул ошо жанагы чөөлөр деген негизгисинде ушул чөөлөр көп болгондук себептен могу эки кыргоолдорго, коёндорго, могу фазандарга, ушуларга көбүрөөк зыян берген үчүн ушул тайгандарыңыз менен чөөлөрдү алдырган көп эмелер жараттыңыздар да. Ошол чөөлөрдүн терилерин эмне кыласыздар эми? Чөөнүн терилерин ошо өткөрдүк. 7 терини өткөрдүк. Бирөөсү болсо дигил жерде жатат. Аны тайгандар аябай чырга кылып, аябай эле айырып салышкан да. Аны өткөргөн жокмун. 7 терисин өткөрдүк. Эми 1 ай, 1,5 ай дегенде келет деп атышат, анан көрөбүз. Негизги бул ошол жана Салбурун оюндары боюнча оюндарда жанагы жакшы тайгандарыңыз менен мелдештерден алып ийгилик жараткан ошо медальдарыңыз, ошол жанагы эмелериңизди көрсөк, өзүңүз бир аз көрсөтсөңүз. Мен ошол Кайсы жактардан алдыңыз? Шаарда өкүл атамда ал медаль, кубоктардын баары. Үйдө 6-7 медаль бар. Дипломдору. Ошол мен көчмөндөр оюнунда ошо Даңгыт деген 2018 болду эле. 2018
ошо көчкөндөр оюнунда Даңгыт деген тайганым чемпион болгон Кыргызстан боюнча. Эң баягы Алмаз Акунов агабыз ошо биринчиликти ошолго берген. Андан кийин ошо тайгандар келип атат азыр. Биз тайганды чыгарбай калдык азыр. Даңгыт деген тайганым ошо шаарда өкүлөтамда. Булар мынакей учар, көк куш, актаман. Булар негизи кичинекей балдарга зыянчылыгы жокпу? Жок, булар кичинекей балдар менен ойноп, урса деле каппайт. Ырылдап да койбойт булар. Аябай сыпайы келет да. Булар өздөрүнүн ошо күчтүүлүгүн охотага чыкканда көрсөтөт экен да. Булар булуп калат. Бир жума, 2 жума охотто турбай койсоң эле булуп калат кадимкидей. Ошол бул көк куш, каш кулак, чөө, дикобраз эмне чыгат астынан өзү эле алып жүрөт. Негизи бул тайган багууга сизге эмне түрткү болду? Ушу Кыргыздын ата бабаларыбыз багып келген тайгандарды көбөйтүү максатындабы же кандай максатта кыргыз тайгандарын көбөйтүп ушундай бакканга эмне түрткү болду? Мен бул кошуна айылда ошол бир 2 байке бакчы. 2 байке багып, анан алар бир күнү чөө канжыгасына чөө байлап алып, түлкү байлап алып, коён байлап алып өтүп атканын көрүп, анан улуту негизи бирөөсүн карачай болчу да. Анан эмне үчүн биз кыргыз болуп алып, алабай азиаттарды багабыз. Андан көрө кыргыз тайганын багалы деп. Ошондон мен кичинекей кезимден баштап эле, ошо бир 10 жашымдан баштап эле күчүгүн мен өзүм негизи ат жабдыктарын жасайм. Анан ошого бир ат жабдык ээр алып барып берип, 2 күчүк алып келгем. 2 күчүк алып келип багып, бир 6 айында өлтүрүп алдым да. Анткени булар 3 айында, 2 айында немесин прививкасын кылып туруш керек экен. Булар жана беркиндей иттерге окшоп жүрө бербейт экен да. Өлүп калат экен булар. Буларды баккан жактарында ошо буларды кандай атайын эт сатып келесиздерби же Булар эми кандай кылып баккан кыйынчылыктар барбы же өкмөт жактардан жардам береби ушу кыргыз тайгандарын көбөйтүп атканда? Өкмөт жактан деле жардам бербейт эч кандай. Бул баягы өзүбүздүн кызыкчылык, өзүбүз кызыгып багып келаткан тайгандар да. Өзүңөрдүн кызыкчылыгыңыз үчүн, Анан баягы кыргоол ар кандай коозу көтөрүп кетип аткан малдар болду, чабандардычы. Анан ошолорду азайтуу эле максатында. Чөөлөрдү, чөөнү азайтуу максатында. Бизге баягындай эт кыргоол атып же коён атып жемей баягы немебиз жок. Ушул азарт буларды таптап, ушулар баягы жапай жандыкка жетип берсе, анан ошолорду тиш салып баягы булардын эми мылтыкка караганда аябай эле баягы немеси да көзүнө. Ошол бул көк куш жанагы казактар талашып аткан тазы деп, бул эч кандай таз эмес. Мына бияктарында мына мондан ылдый жүн кетет. Мынакей тыбыт жүн болот. Көөдөнү мынакей. Куйрук тазыныкы эч кандай баягы артка бүгүлүп кетет. Мунуку бүгүлбөйт мынакей. Бул кыргыз тайганы. Кыргыз тайганын белгиси. Бул куйругу катуу болот. Булардыкы бүгүлбөйт да артка. Тиштери Бул тишин ошо ит менен баягы могу тиши замок деп коет. Замок болуш керек могу. Бул чоң кылыгын ошо ит менен согушуп атып ошо сындырып алган. Ар жак тишичи? Бул тиши жакшы эле. Бул тиши дагы мынакей биягыда сынып калыптырбы? Тоодон баягы байкем айтат ошо эчиктикке кууп кетип, анан ошондо сындырып келген депчи. Ошо куйругу кольцо мына. Арткы буту мындай биякча иймек келип турган түз болуш керек да. Ошо күлүктүн баягы немеси. Анан арткы сөөгү мына баягы ачык болуш керек. 5 салап атыш керек. Ошол бул 4 жашта тайганым, бул 1,5 жаштагы күчүк. Актамандай. Жакшы. Таке буларда деле биягынан ылдый жүн кетпейт. Бияк бетинен мына колун биягынан баштап жүн кетпейт да. Кыргыз тайганын белгиси да. Бул баягы өпкөсүнө суук тийбеш үчүн жатканда булар бардык жерге жата берет. Карга деле жата берет.
Ошого бул төшөгү деп койсок болот да баягы. Өзүнүн жастыгы, өзүнүн төшөгү, Бул күчүк дагы ачылат. Мунуку деле баягы. 450. Туру кольцо. Рахмат. Ошол эми бул жактан Кудайым буйруса күчүктөрдү могу жаш могу тайганга кызыккан балдарга бекер берип же ушундай сатып ушундай болуп атабы? Ооба, биз күчүгүнөн көп эле бердим мен. Көп эле бердим мындай эле. Негизи бекердин немеси татыбайт деген деле болбойт экен да. Муну ырымын берип же өзү кызыккан киши келип сурап баягы алып багам деген киши. Алам жөн эле баягы бере турган адамдарга бердик. Алардыкы жакшы болду. Анан кээ бирөө мындай эле сурап келгенден бердим. Багат го депчи. Алар бакпай баягы витаминдерин бербей, укугун сайбай өлтүрүп алган күндөр болду. Жакшы. Өзүңүздүн анда ошол кайсы ийгиликте жаратып ошо медальдарыңызды бир сыра көрсөтө кетесизби анда бизге? Ооба, үйдө жүрүңүздөр. Көрсөтсөк болот. Жүр бас. Мынакей ошо талант инибиз жашаган үйгө келип ошол канча ийгиликтер жаратып ошол медальдарын алгандарын азыр көрүп, мынакей өзүңүз алган медальдарыңыз боюнча тааныштыра кетиңиз. Мына бул Актөш деген дөбөтүм ушу Кашкыр боюнча Токмокто советскийде болгон оюнда биринчиликти алган. Биринчиликтен анан диплом, мультиварка берген. Андан кийин ошол Актөшүм өлүп калгандан кийин ошо энесин алып келип бактым деп атпадым беле. Муну болсо Бөкөнбаев айылынан, Тоң району Бөкөнбаев айылынан ошондо Алмазакунов тазалык боюнча дагы бирди берген. Бул болсо Сокулукта болгон оюн. Сокулуктан ошо биринчи месттен алган мында да. Бул болсо Сусамырдан Кожомкулдун 135 жылдыгында ошондо күчүк кези болчу Даңгыттын. Ошондо 3-чү месттен алып калган. Бул болсо көчмөндөр оюнунда, Таласта болгон көчмөндөр оюнунда ошондо 1-чи месттен алган. Бул ошо күчүк кезинде алган муну. 1-чи месттен Бишкекте болгон оюнда. Жакшы. Ошол анан кубактары бир кубагы бар буякта. Муну Актөш алган. Актөш деген тайганым алган. Дипломдор болсо, дипломдор эми аябай эле көп баягында оюндарда көбүнчө медальдар болбой калат. Дипломдорду көбүнчө алып жүрдүм тайганда. Бул ошо жана тазалыгы боюнча тазалыгы боюнча, чуркаган боюнча, Кашкырга салуу боюнча. Жакшы. Бүт оюндарда биринчи, экинчи, үчүнчүнү ошо бир эле жолу алды Даңгыт. Экинчи месте алып көрө элек. Жакшы. Жакта бакыттуу талант. Кочкордо силер берген оюнда экен бул. Бул болсо тайган Таканак деген тайганым алыптыр мында. Бул болсо Актөш деген тайганым мынакей. Өзүңүз аты жөнүңүз, фамилияңызды айтып коюңуз, анан неме кушташалы. Мен Чүй область Кемин району Жаңалыш айылында турабыз. Кыргыз тайгандарын көп өткөнгө, 12-13 жыл болду тайган менен алектенгениме. Ошо жанакы кыргыз тайгандары, казак туугандар тазы деп киргизип алыштыр. Ошол болсо кыргыз тайгандары. Мынакей өзүңүздөр көрүп тургандагыдай ушу мына Кеминде жашаган талант инибиздин үйүнө келип ошол кыргыз тайгандары канчалык ийгиликтер жаратып, ошо кыргыз тайганы көбөйтүү максатында кайсыл деңгээлге чейин тайгандарын көбөйткөн мынакей өзүңүздөр көрүп тургандай күбө болуп турасыздар. Мына жалпы жаман ушундай Кудайым буйруса таланттай инелерибиз көбөйө берсин. Мейли, ассаламу алейкум.